Бишкекте январь айынын башынан бери үй-жайсыз 15 адам суукка тоңуп каза болду. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка караганда январь айында 50 жакын үй-жайсыз адамдар кайрымдуулук үйүнө жайгаштырылган. Ошондой эле көчөдө мас абалында уктап калып же башка себептер менен сыртта калган 85 жаран коломто кайрымдуулук үйүнө жеткирилген. Мындан сырткары укук коргоо органдары күн сайын үй-жайсыз жана кайыр сурап жүргөн адамдарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, көп кабаттуу үйлөрдүн чатырлары, жер төлөлөрү, жылуулук түтүктөрү өткөн жайлар текшерүүгө алынып жатканын белгилешти. Айта кетсек, өлкөдө 26 январдан 29 январга чейин абанын температурасы -30 градуска чейин суук болору маалымдалган.